Бишкек Пригородный айылындагы айыл өкмөттүн имаратында аялдар өздөрүнө бензин куюп алышып, өздөрүн өрттөйбүз деп коркутушууда. Чүй облустук ички иштер башкы башкармалыгынан билдиришкендей, аймактык милиция, Аламүдүн райондук ИОнун кызматкерлери жана аталган ведомствонун жетекчилиги окуя болгон жерге жөнөп кетишти. Окуя болгон жерде коомдук коопсуздукту сактоо үчүн баардык зарыл чаралар көрүлүүдө. Ошондой эле жергиликтүү өзүн өзү башкаруу органдары аялдарга түшүндүрүү жана алдын алуу иштерин жүргүзүшүүдө. Айрым маалыматтарга караганда, аялдар бир нече жыл мурда банктан насыя алышып, төлөй албай калышкан. Маалымат булагы: KG Кабар сайты. Баары жакшы. Карантин болуп атпайбы, кайра баасын баары көтөрүп. Баары бар. Эгер бир не то бир нерсе кылыша турган болсо, вообще чагабыз. Жакшы сүйлөп алдайт булар, алдайт, эже, алдайт.